Ассалам алейкум. Алейкум. Бакыт деген сенсиңби? Ушул мен. Мени тааныйсыңбы? Жок. Такебай деген кинонун экинчисин сен тарттың беле? Ооба. Депутаттар жөнүндө? Ооба. Коюп берчи. Бакыт, Такебай эки киноң сонун болуптур. Давай. Ийгилик. Ким бул? А бул тайкем, айылдан келген, кичине оорукчаныраак өзү. Э, эй, бери келчи, эй! Мына, карагылычы, кебетесин. Давай, айтып берчи, башынан эмне болду? Был обычный солнечный день. Смеркалось. Нормально айтып бер. Бир мужик келди заправкага. Анан айтат, бензиниңердин качествосу кандай дейт. Так. Айттым, наивысший пальчики оближешь дедим. Чынын менен айттым. Анан? Ишенбейм деди. Айттым, байке, сонун десем, давай спорт этебиз, сэндвичке дейт. Анан? Анан айттым, байке, здесь огнеопасно, здесь нельзя десем. Байке, чындыгында эле түн турат, байке. Кайдагы түн? Азыр күн. Кечирип коюңуз, көзүм караңгы болот, байке. Клянусь тем, что у меня есть, байке. Чындыгында эле, байке, сэндвичке спорт этебиз дегенде жүрөгүм жумшара түштү, байке. Анан айтып берчи, дальше эмне болду? Анан кийин канистрга бензин куйдук, заправканын артына бардык. Анан ширеңкени чыт дегенде, байке, көзүм чат деди да, жүрөгүм дүп деп туруп, шымым пырт дегенде, байке, форсаж болуп кетти. Кечирип коюңузчу, байке. Так, давай, кара, тиги мужик кана? Бака жалбыракты бетине жабыштырып алып кетти үйүнө. Так, а сенчи, сен?